Шайлообек Дүйшеев: «Эне тилин унуткандар үзүндү». Чырмалышкан иштин да чатышы бар, чындыктын да чыгышы, батышы бар. Чытырмандын куудайы пил эле эмес, чымындын да жашоого акысы бар. Сайдын дагы башталган башаты бар, саяпкердин сактаган такасы бар. Өрөөндөгү кенедей өзөндүн да өз тилинде чардаган бакасы бар. Кыргызмын дейсиң мага кыйчактап бийлеп туруп, кыргызмын дейсиң мага кыргызча араң сүйлөп туруп. Кыргыз эмес кыргызды жыгыткандар, кылым кезген тарыхын унуткандар. Кыргыз эмес кыйшайтып калпак кийип, кадыр баркын калкынын унуткандар. Биз, кыргыздар, кыргызча сүйлөшөлү, эне тилин билбегенди сүрдөтөлү, кылымдарды карыткан тилибизди. О, эй, башкага да кызыктырып үйрөтөлү. Кел, кыргызым, кыргызча сүйлөшөлү. Кеңешбек Жумакадыр: «Кыргыз тилин минип калды араба». Буга чейин айтты талай акындар, антсе да айта турган акым бар: кыргыз болуп төрөлгөндөр кыргыз тилин унутууга, айтчы, кандай акың бар? Кыргыз туруп орусчалап сүйлөгөн, өз баласын орусчалап тилдеген, кыргыз туруп кыргыз тилин сүйбөгөн. Араңарда кузулагандар бар бекен? Салам менен приветтин айырмасын билбеген казактарды карагыла, казакча го ырлары. Өзбектерди карагыла, өзбекче ырдады. Орусчалап бийлеген деп, орусчалап сүйлөгөн деп силерди ким кыйнады? Чет тилди да үйрөнөлү, бирок анын сүйлөй турган жери бар. ата баба айтып кеткен ар нерсенин чеги бар. Айткылачы, кыргыздарым, кыргыз тилдин башка тилден кай жерине кеми бар? Таза туруп аттык окшойт санага, ак нерсени алмаштырдык карага, ата дешти алмаштырып бабага, эне дешти алмаштырып мамага. Башка тилдер минип жүрсө мерседес, кыргыз тили минип калды араба. Кыргыз дебейм кыргыз үчүн көксөбөгөн максатты, кыргыз дебейм элди бөлгөн, жерди бөлгөн акмакты, кыргыз дебейм сатып жүргөн өз мекенин там ташты, кыргыз дебейм өз тилинде сүйлөбөгөн.